Атын жамынып алып туруп. Азыркы чогулуштан айттым. Азыркы чогулушта полный мойнуна алып атпайбы тиги айыл өкмөтүң? Төрт депутат каякта укту эле? Анан каяктагы төрт депутатты катышты эле, анан билет эле биздин барышыбызды деп. Раистин барышын биз билебизби? Өкмөттүн барышын биз билебизби? Жалган нерсени айтпагыла. Эртең бул үчүн судимый нерсе бул, экөөбүз жооп беребиз али. Туура, көке. Бул жерде андай биз сенин депутаттарды, мен андай аякта депутаттардан айткан жокпуз. Мен баягы элдин талабы болгон да, боке. Ооба, кайсы элдин? Кайсы? Эл, Кызыл Туу айылынын эли жана эл дагы Аркыттын эли эл эмеспи? Айтпайбы ушундай? Жок, Аркыттын эли деле эл. Эми основной неме болду да, бул жерде ошо муну чекке келтирип, режимге келтириш болду да маселе эми. Режимге келтиргенде силер өзүңөрчө эле келтире бересиңерби? Эми аяка кайрылып коелук да, боке. Кайрылганда эби бар да, кайрылыштын да эби бар да, этабы менен кайрылат да. Элдин өкүлдөрү эмнеге билбейт? Эми жылда кайрылсак деле унчукпай атат алачы. Вообще унчукпайт. Али дагы алдың соттолосуң, негизин айтып коеюн, өз өзүңчө барып туруп, өзүңчө кылган үчүн. Майли, эми сабыр кылып неме кылайлы, эми антип көп неме кылыша бербейлик, боке. А кылышпаганда жөн эле сүйлөшпөйсүңөрбү анан кийин? 300 Жооп бересиңер. түтүндү көзгө илбеген. 300 адамды бияктан 1000 адам, 1000 адам. 1000 адам болуп атыр, туурабы, жашоочу? Биз деле бир акыры Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн атуулдарыбыз да, туурабы? Бизди кичине неме кылып койбойсуңарбы ошол убакта? Эми не баягы сессияларда адеп каралып келип атырбы бул? Кайсы сессияда? Вообще айтылбаган нерсени Бир маселе барып каралган эмес бул атпайсыңар да. жөнүндө. Сессияда мындай нерсе болгон эмес, сүйлөнгөн дагы эмес да. Жаңак жөнүндө айтылган да, жаңакта. Жаңакка силер эмне, вообще тиешиңер да жок, негизин айтып коеюн. Берсеңиз болот экен, берсеңиз кандайсыз болот экен? Жакшы, рахмат. Сиз кечээ жаңак паңак деген темаларды айтпай, биз Сары Челекти коруганы барсак, аркыттыктар каршы чыгат, анан сууну булгайт. Эмне, анан жаныңарда отурган Раиш акенин бассейнин айтпайсыңар, өзүңөр жерлерди саткандарыңарды айтпайсыңар, капчыгайларды. Айтпайт. Магазин. Самаш акенин магазинин айтпайсыңар, мектептин жанында арактарды, насыбай, сигареттерди сатат. Аларды да кетиребиз, алар да бар. Мындай кичине өзүңөрдүн аркаңарды тазалап алып туруп, анан кийин бир айылга азылбайсыңарбы? Алар да кетет, алар баардыгын тазалаш керек. Ошол баардыгы эл ошондон көйгөй болуп атат да ошолордон. Болот аке, сизден мен мына талап кылат элем: өзүңүз мындай айыл өкмөт болуп да иштегенсиз, Аркыт айылына келип кечирим сурайсызбы же кандай иш кыласыз? Бул эл азыр ызаланып калды, айтып коеюн сизден. Кечээ сөзүңүздү уктук, бул жерден бир дагы адам Аркыт айылын көчүрө албайт, ошону эсиңизден чыгарбаң, аке. ЮНЕСКОнун немесинде бул. Сен өзүң, сен деле акыл эсиң бар го. Бизде маселе андай эмес. Эй, сиз.